Чолпон Ата шаарында мамлекеттик ишмер Темир Жумакадыров эскерилди. Ишенбай Абдуразаков атындагы мектеп лицейинде Жумакадыровдун жаркын элесине арналып атайын зал ачылды. Темир Жумакадыров 1979-жылы Балыкчы шаарында туулган. Эмгек жолун эл аралык уюмдарда ыктыярчы болуп баштап, мамлекеттик деңгээлдеги жооптуу кызматтарда эмгектенген. 2017-жылы кыргыз өкмөтүнө вице премьер министр болуп дайындалган. Ушул эле жылдын 7-октябрында мамлекеттик милдетти аткаруу учурунда жол транспорт кырсыгына кабылып, каза болгон. Сегодня мы находимся на мероприятии совместно с администрацией. Бул күнү биз Темир Жумакадыров өзү окуп бүткөн мектебине анын ысмы ыйгарылган атайы залды ачтык. Бул аракет менен анын эмгек жолун жаш муунга таанытуу максаты коюлган. Темир жаштарга үлгү болчу, көп иштерди жасаган эле. Анын патриоттук сезими жогору болчу. Андыктан ушундай инсандар жаштарга үлгү боло алат деген ойдобуз жана бул ачылышта мектепке интерактивдүү доска менен китептерди белек кылдык.